Аккан жашын кыргыздын тыйган манас эмеспи? Чачылып кеткен кыргызды аргай жерден чогултуп жыйган манас эмеспи деп улуу манас баянда айтылгандай, Айкөл манастабыз бала күнүнөн тартып, эрдик менен шердикке шыктанып, жакшыларды көрүп суктанып, ошол азып тозуп жүргөн акалпак кыргыз элин кайра баштан бүгүнкү куттуу эгемен элибиз жашап жаткан Ала тоонун коюна алып келген жайы бар. Мына ошол Айкөл манас баянынын бирден бир максаты, манастабыздын бирден бир чакырыктарынын бири болгон мындай саптар бар. Мен ошону Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата мындай бир мисал кылып айткым келип турат. Тойгонго кылып канагат, торпокта жаным багалат. Могу көөдөндө намыс болбосо, көрүнгөн кетет табалап. Кырданып жата бергиче, кыйрын корго жериңдин сен кырандай канат сабалап. Ала тоо бейиш жериңди, ак калпак кыргыз элиңди коргоого кылгын далалат. Ал бабадан калган аманат, ушунун уккун атпай кыргыз жамагат деп манас баянда айтылган. Ошол эгемендүүлүктүн баркын, азаттыктын, көз карандысыздыктын даңкын түшүнүп байыртан бабаларыбыз ушул баасы кымбат алтынга алмашкыч ушундай бир аздек жерибизди көздүн карагиндей бекем сактагыла деп бизге мурас кылып, кийинки урпакка энчи кылып калтырып кеткен жайы бар. Ошол бабалардан калган өрнөктү, бабалардан калган улуу жолду бүгүнкү кыргыз эли татыктуу жолдоп, мындан кийинки урпактарга өткөрүп берет деген изги тилек, күдөрү, үмүттөр бар. Аны ошону курулай сөз менен болбостон, тазалык менен, ошол манастабызда айтылган бийик интеллект менен көтөрүлгөн ошол жогорку деңгээлдеги аң сезим менен үлгүлүү, өрнөктүү жасаган өмүрүбүз менен, ишибиз менен, салып кеткен изибиз менен жалпы кыргыз баласы, карапайым журт, эл башы, журт башы, эл ичинде эрени дагы, берени дагы, эл башкарган кемеңгери баардыгыбыз тең бабалардын баскан жолун жолдоп, татыктуу эгемендүүлүктүн баркына жетип, мындан ары эгемендүү кыргыз элинин кең келечегине бирге салым кошолу деген жакшы ойду айткым келмекчи. Балдаш айта.